Урматтуу ЖМК өкүлдөрү, журналисттер, кутман күнүңүздөр менен Кыргыз футболдук союзунун 2024 жылкы кезексиз конгрессине арналган брифингге кош келиңиздер, пресс-брифингге. Бүгүн суроолоруңуздарга КФСтин жаңыдан шайланган президенти Ташиев Камчыбек Кыдыршаевич жана вице-президенти Букуев Нурдин Медетбеков жооп беришет. Уважаемые журналисты, добрый день. Рада приветствовать вас на пресс-брифинге, посвященный итогам внеочередного конгресса Кыргызского футбольного союза. На ваши вопросы сегодня ответит вновь избранный президент Кыргызского футбольного союза Ташиев Камчыбек Кыдыршаевич и вице-президент Кыргызского футбольного союза Букуев Нурдин Медетбекович. Алгачкы кириш сөзүн Ташиев Камчыбек Кыдыршаевичке узатабыз. Рахмат. Саламатсыздарбы, урматтуу журналисттер. Өзүңүздө бүгүн көп болгондой, бүгүн Кыргыз Республикасынын футболдук союзунун башчылыгына мени дайындашты. Эми мындан ары ошол футболдун өнүктүрүүсүнө, Кыргызстаныбыздагы футболдун өнүктүрүүсүнө толук бойлуу күч аракетибизди жумшайбыз деген ойдомун. Суроолоруңуздар болсо жооп берейин. Чын эле сизден башка талапкер жок беле, жалгыз талапкер болдуңуз да, анан башка дагы милдеттериңиз бар, жетишесизби? Ушуну сурайт элегенбиз. Эми туура бир жагынан бул бүгүнкү милдет мен үчүн сегодняшнее назначение, то есть выбор президента нашей страны для меня это есть поручение. Поручение нашего уважаемого президента, который меня попросил возглавить данную федерацию и в дальнейшем оказать содействие. Я понимаю, что у меня мало времени, я понимаю, что у меня и других должностей, и других работ хватает, но тем не менее эта работа, занятие футболом, развитие футболом, для меня это по душе, я люблю футбол. Я думаю, таким образом мы достигнем каких-то результатов. Президентке кызматка келдиңиз, жумушту эмнеден биринчи баштайсыз? Азыр биринчи сөзүңүздү айттыңыз. Аймактарда стадиондорду курабыз деп, жана кандай стадиондорду курасыз, кандай футболдук академиялар? Биринчи эле жумушуңуз эмнеден башталды? Сиздер жакшы билгендей, мына бүгүнкү күндө футболдун кандай акыбалда экенин баарыңыздар жакшы билесиздер. Кайсыл региондо кандай стадион бар, ал стадиондор кандай акыбалда турат, муну бүт кыргыз элибиз баары билип турат. Мына азыр ушундай футболдун бүгүнкү акыбалында мен ушул футболду кыргыз футболун кабыл алып жатабыз. Эми эң негизинен мен ойлойм бир 3 проблеманы биз негизинен чечишибиз керек. Бул биринчиден футболдук инфраструктураны өнүктүрүү Кыргызстан боюнча. Бул негизги маселе болуш керек. Кыргызстаныбыздын бардык жерлеринде футболдук стадиондор иштеш керек. Мына азыр карасаңыздар, ар бир райондорго барсаңыздар, райондордогу футболдук стадиондордун баардыгы талкаланган. Эч бир аларда футбол ойноого шарт жок. Ал жерде жаш балдарды ойнотконго шарт жок. Эч кандай инфраструктура жок. Негизги эле бир 3-4 эле стадион бар. Мына Оштогу бир стадион, Жалал Абадтагы бир стадион, Бишкектеги эле стадион калды. Башка стадиондор жок. Ал эми Бишкектин өзүнүн ичиндеги чоң стадиондордун бардыгы же приватизация болуп кеткен, же болбосо алардын ордуна мына торговый центрлер курулуп калды, же болбосо алар бүгүнкү күндө не существует, да? Ошонун негизинен биз ойлоп атабыз, футболду өнүктүрүүнүн биринчи шарты бул футбол инфраструктурасын өнүктүрүшүбүз керек. Кыргызстаныбызда бардык шаарларда, бардык райондордо жакынкы айларда ушул футболдук стадиондор бардыгы өз ордуна келиш керек. Бул биринчи маселе. Андан сырткары Кыргызстаныбыздын ар бир айылында футболдук аянтчаларды курабыз. Ар бир айылында футболдук аянтчаларды курабыз. То есть Кыргызстан жакынкы күндөрү футболдук мамлекет болот. Футбольная страна будет. Все будем заниматься футболом.
От малых детей, которые со школьных возрастов до пенсионеров, все будут заниматься футболом. Каким образом? Потому что мы им создадим условия. Мы создадим условия всем, кто любит футбол. Так? Если в данный момент существует несколько десятков футбольных полей, в будущем будет существовать несколько сотен футбольных полей по нашей стране. Это и есть поручение нашего президента, уважаемого. Поэтому эти вопросы, эти поручения мы выполним. Таким образом, наши таланты будут расти в отдаленных районах. Это первый. Это первое, что-то мы должны футбольную инфраструктуру развить. Это раз. Во-вторых, мы должны на местах, особенно в городах, в разных городах, возродить юношеский футбол. Детско-юношеские футбольные клубы должны открывать. Детско-юношеские футбольные академии должны открывать. Футбол, так же, как и другие специальности, это и есть профессия. Футболу нужно учиться. Футболу нужно обязательно не просто так пойти на улицу или выйти и футбола погонять и стать футболистом. Нет. Это и есть последствия того, что мы сейчас где находимся. Футболу нужно учиться, как и другим профессиям. Так же, как химикам, так же, как физикам, агрономам и другим профессиям. То есть, если в университетах учат на какие-то специальности на 5-6 лет, а футболу нужно учиться десятилетиями, с малых лет. То есть, с 7-8 лет, уже начиная до 16, 17, до 18 лет, обязательно нужно существовать футбольной академии, которая будет обучать наших детей. Поэтому мы будем возрождать детские и юношеские футбольные академии на местах. Во всех городах, сколько у нас городов сейчас, во всех городах нужно возродить их. Особенно в больших городах, это в столице. В столице нашей страны, Бишкеке, нет футбольной академии. А как мы еще будем надеяться на то, что там мы где-то будем выигрывать, где-то будем показывать какие-то результаты? Поэтому нужно, чтобы показать результаты, где бы свою страну предоставлять достаточно на высоком уровне, мы обязательно должны своих детей обучать. Это второе условие. Третье условие. Мы должны усилить внутренний чемпионат нашей страны. Внутренний чемпионат. То есть в чемпионат должны приглашать сильных игроков, создать условия. Например, сейчас в Джалабаде сейчас строится новый почти стадион, полностью почти капитальный ремонт проходит. Почти новый будет стадион. В Джалабаде в данный момент строится новое поле, футбольное поле, которое в нашей стране еще не было. То есть с новыми технологиями гибридное поле. Там искусственное с естественным травой будет строиться. То есть через 2-3 месяца уже закончится. Точно такое же поле сейчас будет строиться в учебно-тренировочной базе футбольного клуба «Мурас» в Бишкеке. В скором времени точно такой же ремонт будем проводить, капитальный ремонт, центральный стадион. Так? В этом году будем восстанавливать стадионы, капитальный ремонт будем проводить в город Карабалте, в Токмаке. Уже деньги выделили, средства, финансы есть. Так? Кроме того, будет строиться сейчас, то есть ремонт проводится в Аше, в Кочкарате, так? На базе клуба Дордой, на базе клуба Абдышата. То есть в этом году уже мы начинаем приступать к восстановлению инфраструктуры, футбольной инфраструктуры по всей нашей стране. Поэтому, естественно, с этими условиями будет усиливаться внутренний чемпионат нашей страны. То есть в нашей стране сейчас в данный момент выступает около 10 команд высшей лиги. В этой команде будем приглашать лучших, хороших, профессиональных футболистов из других стран. Вот только тогда мы можем развиться. Мы не просто так, чтобы там где-то взяли футболистов с улицы, из каких-то команд, и будем кричать, что мы победили. Нет. Мы должны профессионально подготавливать своих футболистов. Поэтому
мой приход в данную должность также обуславливает тем, что я должен этим заниматься. Обязательно будут результаты. Это будет обязательно результаты. Посмотрите сейчас, в каком состоянии мы находимся. И через 2 года в каком состоянии будем находиться. Это вы, уважаемые журналисты, запомните. И обязательно у нас будут результаты. Обязательно наша страна продвинется вперед. Кроме того, мы насчет национальной сборной команды. Мы должны изменить принцип отбора футболистов в национальную сборную команду. Так? Мы должны пригласить своих же игроков, которые находятся в других странах, играют. Они их не должны забывать, они наши люди. И таким образом, я думаю, мы будем усиливаться. Кроме того, мы будем выделять и со стороны государства, и будем привлекать инвесторов, финансирование. В несколько раз возрастится сейчас финансирование футбольного союза. Это даст свои плоды. Рахмат, кейинги суроо. Кийинки суроом былтыр билебиз 31-августта президент Садыр Жапаров Орутто жаңы стадиондун ачылышына, курулушуна капсула салган. Ал стадиондун курулушу азыр кандай этапта, анан качан бүтөт, анткени качан бүтөөр айтылып элек. Жаңы стадиондун курулушу боюнча, ал боюнча да президент маган тапшырма берди. Бул боюнча дагы азыр мына буквально бир өзүңүздөрдө барып көрсөңүздөр да болот, бир 10 күн, 15 күн ичинде курулушту башталат. Биз ойлоп атабыз, ушул бир 2 жылда жаңы стадионду куруп бүтөбүз. Буюрса, бул жумушту дагы мен өзүм колума алдым, президенттин тапшырмасы негизинде. Себеби дегенде, эми мамлекетибизде билесиздер, өтө көптөгөн чоң объектилер курула баштады, бирок кайсыл бир объектини, кайсыл бир адам көзөмөлгө алыш керек болуп калды да. Ошондуктан 2 жылдын ичинде Кыргызстаныбызда 40 миңдик жаңы стадион курулуп бүтөт. Бирок быйыл биз уже Спартак стадионун капиталдык ремонтун өткүзөбүз. Мария, пожалуйста. Мария Иванова, Кутуктайбыз, Камчыбек Мырза. Рахмат. Что для вас, не как для председателя ККНБ, не как для избранного главы Кыргызского футбольного союза, а как для обычного человека, значит футбол? Это первый вопрос. Поменяете ли вы тренерский штаб главной сборной Кыргызстана? И третий вопрос. ФИФА несколько лет назад сделала акцент на женский футбол. И на сегодняшний день они добились многого в его развитии. Чемпионат мира среди женщин набрал не меньшую популярность, чем мужской, и стадионы полны. Какие у вас намерения по развитию женского футбола? Спасибо. По первому вопросу. Что означает футбол для меня? Футбол для меня это любимая игра. Я с малых детских лет люблю футбол. И мы этим занимаемся. Особенно в последнее время. И мои дети тоже занимаются футболом. Я помню своих 2 старших сыновей повел в футбол. Это наверное, лет 20 назад. Но от них не получились футболистов. И первый сын, и второй сын, они не смогли заняться футболом. Так? Но третий сын сейчас занимается профессиональным футболом. Так, он уже 5 лет находится в Европе. С 8 лет занимается футболом. Ему в этом году исполнилось 18 лет, скоро будет 19 лет. И он тоже будет уже профессионально играть в футбол. Кроме того, у меня и младшая дочка, которая 9 лет, тоже является футболистом. Она тоже играет в футбол, но занимается за рубежом тоже в Испании. Я надеюсь, что от нее тоже получится хорошего футболиста. То есть наша семья полностью занимается, и мы увлекаемся, и профессионально увлекаемся футболом. Как я уже ранее заметил, детей пока не научишь футболу, то есть дети пока не будут учиться в академиях, в специальных школах для обучения футболом, они никогда не станут профессиональными футболистами. Поэтому
Как я уже ранее сказал, мой младший сын Эмирхан в данный момент занимается футболом в Испании, в Барселоне, уже 5 лет. Поэтому футбол для меня очень многое значит. Кроме того, футбол является престижем страны. Престижем страны. Вот вы видите, сейчас в данный момент мы среди своих соседей среднеазиатского футбола остались на последнем месте. Так, и Узбекистан, наши уважаемые соседи, и Таджикистан, и Казахстан, и Туркмения, и все другие страны ушли вперед. Только мы, кыргызы, остались позади. Поэтому нам нужно каким-то образом принять какие-то меры, чтобы так даже догнать своих соседей хотя бы. А насчет женского футбола, да, женский футбол должен развиваться. Наши девочки тоже должны заниматься футболом. Мы должны им создавать условия, их поддерживать. И, естественно, они так же, как и наши мальчики, будут усиливать наш футбол. Азия кубогундагы улуттук кураманын жыйынтыгы тууралуу эмне айтасыз? Анан экинчи суроо, Кыргызстан курамасынын башкы баштыктыруучусу Штефан Тарковичтин келгенине аз эле убакыт болду, бирок күйөрмандар тарабынан алмаштырылсын же болбосо башка нааразычылыктар, сын пикирлер айтылууда. Сиздин оюңуз кандай? Бүгүнкү футболдун акыбалы ошол кечээки болуп өткөн Азия кубогундагы биздин улуттук курамабыздын алган ордунун негизинде болуп атат да. Мына бүгүн деле ошол эмне үчүн футболдук союздун жетекчилери отставкага кетти? Эмне үчүн мына биз жаңылар келип атабыз? Себеби биздин улуттук футболубуз ушундай бир төмөн деңгээлге түшүп калды да. Ал эми Штефан Таркович боюнча мен ал киши менен жолуга элекмин. Мен ойлойм эртеңинен баштап ал киши менен жолугамын. Ал кишинин оюндагын билемин. Бирок биздин алдыбызда азыр эң негизги футболдук беттешүүлөр турат. Мына 2026 жылкы отборго биз акыркы 4 оюн болуш керек, мына акыркы 6 айдын ичинде. Ошондуктан биз тез эле тренерлерди алмаштырбастан тренерлерге биз шарттар түзүп беришибиз керек. Тренер өзү футбол ойнобойт. Тренерге биз татыктуу футболисттерди даярдап беришибиз керек. Футболист жок болсо, канчалаган кыйын тренерди алып келип койсоң деле эч кандай результат көрсөтө албайт. Ошондуктан биз футболисттерибизди жакшылап даярдашыбыз керек. Отбор футболистов, то есть принцип отбора футболистов в национальной сборной мы должны изменить. Я хочу завтра уже собрать всех тренеров и внести новую схему отбора футболистов в национальную сборную. То есть наши лучшие ребята не должны оставаться за пределами в команде. То есть самые лучшие ребята, самые преданные ребята, самые такие нужные люди, которые хотят защитить цвета нашей национальной сборной, должны быть в составе нашей сборной. Я хочу создать такие условия. Саламатсызбы, телегайдали фелдер. Айтсаңыз, ушул Акшумкурлар Азия оюнунда баягы кандай жыйынтык менен чыкканын баарыбыз эле билебиз. Анан көп ушул футбол чөйрөсүндө жүргөн эксперттер, серепчилер баягы улуттук курама команданын жаш болуп калганын айтууда. Ал эми бизде жаз мезгилинде ушул дүйнө чемпионатында болгон тандоо оюндары болот. Ошого биз ушул жаш оюнчулар болуп калды деген эске алабызбы? Мындай опытный футболисттерди кошобузбу деген суроо. Биз жаштарды, тажрыйбалуу футболисттерди колдонуу менен бирге жаштарыбызды азыр ошол улуттук футболдук командабызга алып келишибиз керек. Мына өзүңүздөр билесиздер, Барселонанын составында Ямал ойноп атат. 16 жаштагы. 16 жаштагы бала азыр күндө эми тим эле кандай сонун результаттарды көрсөтүп атат. Ошондо биз жаш балдарыбызды 18, 19, 20 жаштагы балдарыбызды сборныйга алып келишибиз керек. Наряду с нашими опытными игроками, которые у нас долгое время находятся в составе сборной. Я еще раз хочу заметить, что чтобы быть в составе национальной сборной, спортсмен должен быть готов. Он должен быть готов морально-психологически, физически он должен быть готов. Он должен преданно защищать цвета нашей сборной, а не просто выходить на поле и терять
и свое время терять, и терять ценное время для нашей страны. Так? Теперь этого не будет. Каждого игрока, который будет претендовать в состав национальной сборной, будем проверять, готовить и выпускать на поле. То есть, чтобы у нас результаты были. У нас просто так принять участие в каких-либо соревнованиях, это не является успехом. Для нас является успехом то, что мы должны быть победителями. Победителями азиатских игр, участниками чемпионатов мира. Если так будем говорить, многие из вас будут смеяться. Но это будет. Это будет. Мы достигнем. Бахтияр Кыдыралиев, спорт баяндамачы, сізге құттықтаймын шын жүректен. Ошол алда жыйынтыктар болот деп өзүңүз айттыңыз, шек жок. Анан менин суроом, сиз келдиңиз президент болуп, бирок команда өзгөргөн жок да. Анан канчалык деңгээлде президенттин алмашууна мындай учурда керек эле. Анан буга чейинки КФС жасап жаткан жумушту улантасызбы же жаңыча жумуштарды алып барасызбы? Бул биринчи суроом. Экинчи суроом, буга чейин улуттук курама командага учурунда келбей калган оюнчулар азыр ойноп жүрөт да. Анан бул жаш футболчуларга кандай таасирин тийгизет? Себеби ошол эле азыр Туркияда жүргөн Сирачидин Астана клубу Бактангил Дүйшөевдөр Туркиянын жаштар курамасын тандады. Балким алар улуу агаларына сабак алгандыр да. Мен жаш кезимде Туркияда ойноп жүрүп, анан кийин эгер ойнобой калсам, Кыргызстанга барып ойнойм деп. Азыр биз ойлонуп жүргөн бул Марсель Исламкулов менен Рауль Жалиловдор бар, ошол эле Магомед Узденовдагы Казакстан ойнойм деген бир топ оюнчулар бизге келип ойнойт да. Жаштарга булар кандай үлгү болуп берет? Же башка жакта ойноп, сиз келген менен ошол учурунда бизге ойнобой койгон оюнчуларды улуттук курама командага киргизбей кое аласызбы? Бизде биринчиден мына айтып атпайбызбы, жаңы команда алмашкан жок деп. Бул команда, КФСтеги команда, булар футболдук функционерлер. Булар өздөрүнүн милдеттерин аткарышат. Өздөрүнүн милдеттерин так убагында аткарууга мен буларга шарт түзүп берем, жана ушуну булардан сурайм. Ал эми футболисттер боюнча мен дагы бир жолу айтып коеюн. Футболисттердин бардыгына, даяр болгон футболисттердин бардыгына биздин эшигибизди ачык кылабыз. Биз азыр ошол башында айтып өтпөдүмбү, чет өлкөдө жүргөн биздин футболисттердин ар бирин карап чыгабыз. Керек болсо ар биринин оюнуна барып келебиз. Так. Биз аларды Кыргызстанда футболисттер көп эмес. Себеби в последнее время в нашей стране не готовили профессиональных футболистов. Поэтому у нас нет таких футболистов, которые мы разбрасывались, как другие страны. Например, в других странах, вот как очень правильно сегодня сказал Амангелди Мурсадыкович, что некоторые страны уже как бы своих футболистов экспортируют, как мигрантов экспортируют. Много футболистов, тот же Хорватии. В Хорватии очень много футболистов, которые играют в других европейских клубах. В каждом хорошем европейском клубе играет 1 или 2-3 хорвата. Поэтому у них национальная сборная очень сильная. Поэтому я вот вынужден уже, отвечая на ваш вопрос, третий раз повторять, что принцип отбора футболистов в национальной сборной мы изменим. Мы совершенно изменим. Теперь уже просто так, чтобы количество футболистов должно быть 23, чтобы поехать куда-то с кем-то играть, этого не будет. Сейчас каждого футболиста будем проверять, его возможности будем проверять и оказывать содействие, создавать условия. Футболисты должны сами стремиться попасть в национальную сборную. Мы должны такие условия создать, что они должны сами стремиться. Не просто убегать, а наоборот, чтобы бежать к нам, выступать за национальную сборную. Андай кылбай турган болсок, анда бизде мурдагыдай, я вам еще раз скажу, уважаемые журналисты, однозначно, раз я пришел сюда, обязательно будет успех и результат. Это я обеспечу. Мен оюптарым сизге түшүндүрүп алдым окшойт. 27-28 жашына чейин Казакстанда ойнойбуз деген балдар бар да, Кыргызстанда төрөлүп кетип калгандар. Анан ал жактын улуттук курама командасына кире албай калып, азыр биздин улуттук курама командада ойноп атат да. Эми убактылар өтүп кеткенден кийин пайдасы тийбей калгандан кийин ошондой оюнчулардын Ошон үчүн биз өзүбүздүн жаш футболисттерди азыр улуттук командага киргизе башташыбыз керек да. Уже 18 жаштан, 19 жаштан, 20 жаштан биздин балдарыбыз улуттук командада ойной башташ керек. А биз балдарыбыз булар жаш алы, булар азыр жаш, кичине торолсун, 20-га чыксын, 25-ке чыксын алабыз деп жүрүп, ал балдар да кирбей калып атат да.
Ошондуктан азыр мына мен кече эле маалымат алдым. Болгарияда азыр биздин бир кыргыз жараныбыз ойноп атат. Бельгияда биздин бир кыргыз жараныбыз ойноп атат. Мына башка мамлекеттерде ойноп атат. 17-18 жаштагы балдар. Ошолорду биз тартабыз. Урматтуу журналисттер, бизде убакыт бир аз чектелген. 2 суроо узатсаңыздар болот. Бактияр суроону берели. Саламатсызбы, Жактушевич, регион ТВ Байван Ахматов. Сиз өз сөзүңүздө айтып кеттиңиз, чет элдик футболисттерди тартууга аракет кылабыз деп, ошондо менен бирге айттыңыз, тренерский штаб алмашылбайт депчи. Будет ли публикация иностранные тренера, международные тренера? Вот знаете ли, вот у нас даже подготовка тренеров у нас в нашей стране в очень плачевном состоянии находится. И тренера, и судьи, их обучение, их отправка в каких-то там другие страны, чтобы для получения каких-то опытов у нас в плачевном состоянии находится. Поэтому в скором времени будем направлять своих тренеров, судей на зарубежные разные курсы, будем оплачивать их поездки, чтобы они подготовились профессионально. То есть будем уже подходить к этому вопросу очень объективно и обосновательно. Саламатсызбы, сиз азыр айтып кеттиңиз, чет элде ойногон оюнчуларды привлекать этебиз, улуттук командада анда айттыңыз, балам Испанияда футбол ойноп баштады деп. Сиздин балаңыз курама командага түшкөнгө кандай мүмкүнчүлүктөр бар деп ойлойсузбу? Мен жана айтып өттүм, балам 5 жылдан бери Европада ойнойт. Бул Италияда 2 жыл ойноду, Пауло Россинин академиясында. Бул окуп жүрөт. Пауло Росси академиясында 2 жыл окуду. Мына Валенсияда барып, Валенсиянын академиясында 1 жыл окуду. Азыр бүгүнкү күндө Барселонада Сан-Кугат деген команданын молодежный составында ойноп атат. Бирок Барселонанын Ла-Маси Барселона өзүнүн центральный клубунда машыгып атат. Так? Манын баарын тренерлер гана чечиш керек. Биз тренерлерге ошол игрокторду таап беришибиз керек. Айтып атпаймынбы, кээ бир игроктор, кээ бир оюнчулар ушул матчка даяр болот. К этому матчу некоторые игроки будут готовы. Морально, психологически, физически он готов. Этих футболистов будем применять. А кто не готов, тот не будет попадать. Никакие блаты, никакие предыдущие заслуги или там какие-то моменты не будут учитываться. Только состояние футболиста. Футболист может привести какие-то там результаты, какие-то пользу команде. Он будет привлечен к команде. Если нет, никто не может попадать. Это будет, наши болельщики будут оценивать в дальнейшем. Каждый футболист, который будет попадать в состав национальной сборной, будет отдаваться на все 100. Кто будет 90% будет отдаваться, тот уже в следующий раз не будет попадаться. То есть не будем ждать, когда он вырастет, не будем ждать, когда он станет хорошим футболистом, до этого держать его в составе сборной. Нет, этого не будет. Возможно, мы завтра возьмем другого футболиста, который никогда не играл в составе сборной. Но он зато будет показывать результат. Ошондуктан жанагыдай кимдир бирөөгө бир эмне деп коет, өзгөчө мамиле десеңиз. Кандай деп? Өзгөчө мамиле десеңиз. Өзгөчө мамиле деген болбойт. Бирөөлөргө өзгөчө мамиле деген болбойт футболисттерге. Өзгөчө мамиле жакшы футболисттерге гана болот.